Kaçanlar kaçırmalı baktın. Hayalci asırağın canında ayağın. Azapla salbağın. Kara kara sana takılamı canı. Dayanını takar takalmadın canı. Takmadın, takmadın. Ay ay ay. Arzularda ayıp çok. Oh oh oh. Sadece be için çok. Ey ey ey. Azırbaycı sevgeti.
bulutlarga teng gelet. Aru bagdaşın gır gül kucağırdıp ay. Ala tovuzda öz gün dayım erkelet. Kırgızdan kızı açık günde çarpıray. Kırgızdan kızı yerge bizge şağura.
Bermedip sözü tapsan da Jalgızın altın apa Tengeldek sağa büt alam Kül kızın olup ösöyün Küldürdün kilin töşöyün Köngülüm kapa tartkanda Başımdı katıp jölörüm Kanı keyim siz Jaŋıl mırzamsız Kısay kalımsız Orman jandatkam Kubanı içimsiz Atkan tağımsız Altını Barkınız Akışte belge Jaktınız Elim dep Kuyup dayıma Emgekten Bahar taptınız Sözümde Bütbüz jomoğum Törümde Sülü konoğum Orubay Uzak jaşanız Arka del Kuba jölögü Kanı keyimsiz Jaŋıl mırzamsız Kısay kalımsız Kurma jandatkam Kubanı içimsiz Atkan tağımsız Altınım Altındarım, rahmat sizlerge. Özümdün atımdan, kızımdın atından, degele öner adamların altından bir tazim kılıp koyuğa sizlerge ruhsat etinizler. Rahmat. Jakamdagı kunduzumsun, jan kızım. Asmanımda jıldızımsın, jan kızım. Kün şoğlası samayından jittağan. Külkün şıngır nur ayımsın, jan kızım. Keremettü ırlar tağdır kurağan. Kuday bergen önör jolun ulağan. Ene bolup özün sımal talantka, eldin kızı bolğunuğa kubanam.
Açılgandan muzkağa örüldün. Turna simal uçup biyip köründün. Rızkındı ırdan berip kudayım. Ir yolunda batasın al eligdin. Bakıt tap joldorunda turmuştun. Bolsun eken ak jarığı jıldızdın. Menin kızım, men kütkündöy baktılu, kımbat görgün, kızı bolgun, kırgızdın. Мынакей бакыт. Мынакей рахмат. Сайхалыңыздар жалгыз эмес. Менин уулум бар, аты Эркин. Мына жаныңыздарга бүгүн алып чыктым. Оштон учуп келди. Сайхалга эжеме ушу бүгүнкү концерти менен куттуктап, өзүмдүн бир сюрпризимди ала келдим деп баарыбызды кубантканы турат. Мына Садубакасов Эркин Эргешович алдыңыздарда. Ал эми азыр дүркүрөгөн кол чабуулар менен апабызды узатып койсок. Апа, өмүрлүү болуңуз, бактылуу болуңуз, ден соолугуңуз чын болсун. Ар дайым бизди кубандырып, аман болуңуз. Жүрөк айтсак. I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Don't you dream? Smoke and metal keep us waiting on a medical, on a medical. They gone to the doctors all day, even our heart broke away. Never let you go, never let me down. Let me love you.
Ослоп жүрөктү Алолоп күйүп турат махаббат Арманду далай күнөттү Кайра эле калтып сүйүү жаралат
жаралганда жолума мезгилден кабылган белең жаным дечеле жандап кечеде жүрөк муздаткан жанды сыздаткан жалгынчы белле эркем дечеле эчип кечеде көңүл ыйлатып сезим сыздатып кеттиң сен неге жаным дечеле жандап кечеде жүрөк муздаткан жанды сыздаткан жалгынчы белле эркем дечеле эчип кечеде көңүл ыйлатып сезим сыздатып кеттиң сен неге эркем дечеле Ağla Kutum seni Yalgızlık bağına Kusadar Boldum seni de Çağırçı sürü Bağına Sağınam seni Sağpa beni Kutumun yalgız bir Anam net seni Sağınam geçi Sen dağın beni Çoruktu aya canım Kut ezmeçi Dayın canında Ağılıp girsin Çiçuru kanıma Bağı bir melek Bol olsun Keremet sultanında Sağınam seni Sağınma beni Kutumun yalnız bir Kanım net seni Sağınam geçi Sen dağın beni Çoruktu aya canım Kut etmeçi Sen ağır beni çoruk
жолу бар. Саламатсыздарбы, мандаңыздар жакшы болсо, сай калдык турда бир гол чайып койду. Баарыңыздарды чыгысыңар деп кеч жатып атабыз. Сымбат би ансамбли. Барбамызда. Канча жолу ыйлабаймын де сенда. Тагдыр мени сынаганын койбоду. Таштабайм деп убаданды берсен. Бады бизге турмуш жол дору ыйлатпачы ыйлатпачы ансыз деле ыйлап жүрөм кыйнабачы Batpachi Yaratımdı mundan bütkö Hıydan bütkö Gelizlere anımese bilgenler bolso birgelikler kazak bola ola Mümkün mü? Iylatpachi, ıylatpachi degen jerler sizlere dayızlar Müzik
Bol boso deyim bizdikindey tağdırlar Kol karmaşıp süyüp alın içmedi Jaradımdı mezgil gana darılar Al kun mördü kala veremez geri Hıylat bahçe Hıylat bahçe Ansız dili hıylat cürü Kıyna bahçe Irmat bahçe Yaradımdı mundan Деген чарманы билебиз бе? Билебиз бе? Албетте, бул өрдүн дагы биргеликтер жасап болот. Менин эжекем Азиктерден кашын драмачылар болсун. Чын рахмат. Суранам кетпесеңиз, ичим тыз-тыз. Сезимге махабатты ойготтуңуз. Суранам өчүрбөстөн ошолотту. Жанымда дагы бир аз, жанымда дагы бир аз олтуруңуз. Жүрөгүм ичим тыз-тыз. Сезимди ойготтуңуз Суранам өчүрбөстөн ошолотту Жанымда дагы бир аз Жанымда дагы бир аз Олтуруңуз Жанымда дагы бир аз Barolunuzlar, çığlıklar. Deniz Kaliçe, çığlıklar. Yalğız aqu gördüm özün çetinde Yalğız sıra süzüp güldün dedin be Kız gelgende bütün kuşlar top doldu Hürmenin cılucağa gedüdü Ayan içtu apa
Урматтуу сайкал сатбак асанын көрөрмандары,
Кыргыз Республикасынын президенти Алмашар Шеш Атамбаев быйылкы жылы тарыхчына маданият жылы деп пикиринен белгилесе керек. Быйылкы жылы өзүңүздөр билгендей экинчи бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр ойнолду. Ошол жерде ушул биздин Кыз Бурак тоодагы аябай өздөрүнүн салымын кошту десем жаңылышпайм. Өзүңүздөр билгендей биз ушул Сайкал Сатбакасованын апасы Гүлшай Сатбакасова эжени кичинекей жаш кезибизден урматтайбыз, сыйлайбыз. Ушул апа 40 жылдан бери биздин ушул Кыз Бурак тоон алып келе жатат. Өзүңүздөр билгендей өзүнүн кызы мына Сайкал бүгүн сиздердин алдыңыздарда өзүнүн биринчи жолку алгачкы сольный концертин берип атат. Биз 2011 жылы Ала Тоо айымдар экологиялык кыймылы Уркия Салиеванын 100 жылдык мааракесин өткөрүүгө Роза Исаковна Отунбаевага убактылуу өкмөткө аябай чоң резолюциянын негизинде табыштаганбыз. Ошол кезекте биздин азыркы депутаттар Алтынбек Сулайманов жигитибиз колдоп, ошол топтомдун негизинде Уркиянын 100 жылдык мааракеси апабыздыкын өттү. Социалисттик доордун курмандыгы болгон Уркия Салиеванын 100 жылдык мааракесинде Сайкал Сатбакасова ушул Уркия деген ырым менен ар бирибиздин жүрөгүбүздөн орун тапты десем жаңылышпайм. Себеби дегенде биздин жаңы замандын демократия үчүн апабыз өмүрүн кыйган эжебиз. Азыркы күнү Сайкал Сатбакасованын канчалаган ырлары, канчалаган чыгармачылыгына өзүңүздөр күбө болуп келесиздер. Биз Сайкал менен сыймыктанабыз. Биздин Кыргызстанда эле эмес, коркунучлаш өлкөлөрдө дагы кыргыздын желегин желбиретип Кыз Бурак тоо аткарып келүүдө. Биз ушул Кыз Бурак тоонун ичиндеги сакмакай, акылдуу, мейирман Сайкал Сатбакасовага жолдорушудур, жолдошу кызыр болсун деп ушул кызга узун өмүр, чын ден соолук, бакыт таалай каалап кетет элек апалардын атынан. Ошондой эле ушул кыздын дагы келечеги алдыда болсун деп Кыргыз Республикасынын Ала Тоо айымдары коомдук экологиялык кыймылы Ала Тоо айымы деген медали менен сыйлансын. Сайла кут болсун. Саламатсыздарбы, майрамдык салтанаттын катышуучулары. Бүгүн легендарлуу Кыз Бурак тобунун жетекчиси Гүлшайыр Садыбакасованын кызы Сайкал Садыбакасованын жеке концертине бүгүн баарыбыз биз көбө болуп турабыз. Мындан 2 жыл мурда Замира Акбагышовна менен Сайкал кызыбыз Кытай жергесине барып, Кытай тилинде ырырдап элдин баарын таң калдырып келген. Ушундай кызды тарбиялап өстүргөн Гүлшайыр Садыбакасовна сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Баланын ийгилиги бул ата-эненин ийгилиги. Ылайым бар болуңуз эжеке. Ал эми атына заты жарашкан Сайкал кызыбыз мындан ары дагы дүйнө элине кыргызын ырларын жаңыртып сахна көркү, сахна жылдызы кыргыз элинин сыймыгы болуп жүрө беришиңе биз чын жүрөктөн тилектешпиз. Жана эмгектеги жетишкендиктери, жогорку кесиптик чеберчилиги жана көп жылдык ак ниет эмгеги үчүн Кыргызстан аялдар конгрессинин эл аралык маанидеги лидерлиги үчүн медалы менен Садыбакасова Сайкал Эргешовна сыйланат. Кол чаап колдоп коелу. Сайла кут болсун. Өнөр менен жылдыз болуп жангандар, калем менен дүйнө кезген каармандар, эмгек менен эл оозун алдып, бүт өмүрү өрнөк болуп калгандар деп, мына ушул музыкалык казынабызды байытып, элдин табитине ылайыктуу ырларды аткаргандыгы үчүн атайын биздин мына ушундай кармап турсаңыз, жылдыз сыйлыгыбыз бар, бир кол чаап колдоп коелу. МТР мамлекеттик телерадио компаниясынын музыкалык казынасын байытууга жана биздин ар бир музыкалык көрсөтүүбүзгө активдүү катышкан Кыз Бурак тобу жана ошондой эле ЛТРдин жылдызы Сайкал Садыбакасова сыйланат. Кол чабуулар. Кана дүркүрөгөн кол чабуулар менен сыйлык тапшыруу азаминет көрүүдөбүз.
Rahmat sizlerge. Razılık bildirelim. Sıyğı noktalarımızda bar bolıñızdar. Sizlerin de işinizdirge iyilik kalıp. Kolça razılık bildirelim. Talayıma yazıp seni bize köpüz bahtılubuz tanda geçti olup seni arzularga tartılan aralap sezimdi ak suyunur canınday sağarnap arubak hırlarım cazılan işende Azgın masalım, karanlık sarındı.
olsun. Chalice is a
Келіңіздер, анамсыз сіздер үшін. Махаббат санжырам, бір саға арсыған, ақ сүйім сендік артығым. Сергілген қиялдай, сезімді қиялбай, өзімді саға артығым. Сай қал, садвақасы. Чон Ахмад, бүгінгі кешің құт болсын. Ардайым ұшындай еліңе қызмет қылып жүрер. Дағы да болса, чоп көптеген игіліктерді бағып жүрер деп, саға бүгінгі концертіңмен беле қылып, дағы бір жақсы ырды атқарып қойға. Чон Ахмад, Чон Ахмад, Ильян Самдыраза. We'll be right back.
kaldım. Жолуксам бир деп замадым. Жодурап өтсөм ардагым. Байкамадым. Кыз жүрүп өксүп ыйлады. Кыйылып сени кыйбады. Карегим жашын тыйбады. Сени
Урматтуу меймандар, Кыргыздын сыймыктуу кызы Сайхалга
болсун. Жолу ачык болсун. Мындан ары дагы кыргызга ак кызматын кылган бактылуу айымдардан болсун.